Аллахтын өзүнүн көлөкөсүнөн башка көлөкө болбой турган кыямат күнү Аллах жети түрдүү адамды өз саябында калкалайт. Биринчи, адилеттүү амирде. Экинчи, кудуреттүү жана улуу Аллахка кылынган ибадаттын ичинде чоңойгон жигитте. Үчүнчү, жүрөгү мечитке илинип коюлган адамды. Төртүнчү, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн гана бири-бирин жакшы көрүү менен жолугушуп айрылышкандарды. Бешинчи, сулуу жана асыл тектүү аял өз кучагына чакырганда чындыгында мен Аллахтан коркомун деп жооп берген эркекти. Алтынчы, оң колу сарыптаганын соң колу бербегендей жашыруун садака берген адамды. Жетинчи, жалгыздыкта олтуруп Аллахты зикир кылган кезде көздөрүнөн жаш аккан адамды. Бухари Муслим.